Салам, достор! Аха, кейджидей сонун жаңылық, біз вебинарларды баштадық, алғашқысын өткөрі алдық, ең сонун вебинар болды. Германиядан бір емес екі жараныңыз қатышты, Россиядан шығышты, жана ұшыл әлі жергілікті қаравалтадан дағы шығып, біз аралықта тұру әлі сонун вебинар өткөрі алдық. Анан екінші вебинар өткөрі туралу жария чығарғанда, біздейін шо жарияның алдына бірнеше сұролар келді, дарелеңер қайықта қантып қатышсақ болот деген анан ұшыл себептен вебинар жөнінді түшінік берел деп чештік. Анкені албетте бұл жаңы түшінік көзгөчө қырғыз жерге бізде жана вебинарды ұшындай ұйыштырып жатқандар аха кейджида біз біріншілерден бізді айта аламыз. Анкені шындығында интернет айдыңында мен мындай жарияларды қырғыз тілінде вебинарды көрө элекмин, ошондуктан біз біріншілербіз. Эми вебинар деген эмне? Вебинар бұл албетте бул сөздүн этимология ар жак бер жагына киришпей эле коеюн. Бул башкача айтканда түз эфир деп эле, жабык түз эфир десек болот. Мисалы мен ошол учурда компьютердин алдына келип, интернет аркылуу, интернетти колдонуп, силер менен байланышка чыгам. Мени видеодон көрүп турасыңар, силер да ошол убакты ылайыктайсыңар, бардык жумуштарды бүткөрүп, өзүңөргө шарт түзүп, суупу алып келип алып дегендей, башкача айтканда мурунку скайп же болбосо, же болсо ватсапта видео звонок дегенди колдонуп атабыз. Ошол эле нерсе. Бир өзгөчөлүгү ал жабык түрүндө. Ким вебинарга алдын ала акча төлөсө, биз силер төлөгөндөн кийин квитанцияны жибересиңер, бизге чекти жибересиңер WhatsApp аркылуу, анан биз автоматтык түрдө силерге шилтеме жиберебиз. Анан сүйлөшкөн саатта биз аралыкта эле, мисалы сиз Германияда болсоңуз, Россияда болсоңуз, мен Кыргызстанда туруп эле интернет аркылуу кездешебиз. Ошол шилтемени бассаңар эле мен жаркырап чыга калам дегендей, анан ошол жерден бир саат, бир жарым саат мен кадимкидей эле тренинг өтөм. Башкача айтканда онлайн тренинг өтөм. Силерге даректи издештин кереги жок. Убакытты коротуп жолдо жүрүүнүн кереги жок. Мунун плюстарын айта кетсем. Болгону эл сом аркылуу, же болбосо карточка колдонсоңуз, карточка аркылуу аха кейжинин сандарына болгону 200 сом балким төлөп коесуз дагы шилтемени аласыз, ошол убакты күтөсүз. Анан бир убакта жолугушабыз, эң сонун маалымат аласыз. Тренинг бүткөндөн кийин сөз түрдө бир саат же болбосо жарым саат суроо жооптор үчүн башкача айтканда психологтун бекер кеңештерин да алып алсаңыз болот. Бул мен ойлойм эң сонун мүмкүнчүлүк. Ошондуктан кош келиңиздер. Буюрса жакында дагы вебинарларды уюштурабыз. Ушу жай ичинде, анткени жайында сиз мисалы көлдүн жээгинде жүрүп деле кечкисин пансионатта жатып алып вебинарга катышсаңыз болот. Же болбосо керек болсо интернет тарта турган билбейм жайлоодо деле тартып баратат. Биз жакшы жетишип баратабыз бул жагынан. Каалаган жериңизде отуруп алып, суунун жээгинде айтор отуруп алып, биз менен байланышып онлайн тренингке катыша берсеңиз болот. Буюрса жакында кезигишебиз.